Gezitte жарыяланган кастингге тандалган кыздар айтылган убакта келе башташты. Албетте бул чакыруу алар үчүн чоң сыймык десек да болот. Себеби алар 300 кыздын арасынан атайын тандалып чакырылып жатышат. Алина Жара, э? Өкө тең 18 жашта. А, 10 минута. 10 минута. Бул татынакай кыздарыбыз алдыда аларды кандай нерселер күтүп отурганын албетте азырынча билишпейт. Как-то окушарсыз? Я сейчас в школе покажу. Кыргызча. Орусча түшүнөм, базар акчам. Кыргызча керек болду. 11-чи класс. 11-чи класс. Кайсы сценарий боюнча тынч өтүп аткан кастингди болотко келген бир телефон коңгуроосу бузат. Ал коңгуроо кимден деп ойлойсуз? Албетте аялынан. Оожан, эмне болду? Ооба, эртең менен кеткем 7:30. Ушул убакыттан баштап ачуусу келип калган болот, күчүнүн баарын кыздардан чыгара баштайт. Калганын чогуу көрөлү. Эй, ушу 1 кг картошка ылдык чоо алып айтасыңбы? Эмне аял болуп жүрөсүң анда? Эй, кастингде деген сенден да сулуу кыздар келип атат, между прочим, ошолордун бирөөсүн алып алам, макулбу? Сен мага ал дайым кыкырып эле кой. Кандай бакырбай сүйлөчү? Мен сага бакырган жокмун, сен бакырып атасың. Эй, уксайбы эми? Эмне айтам? Айта бер бар. Сен ким айтпай деп атасың? Бар кетер сенин кимдетпей деп атасың? Эй, коркутпайт сенин ал дайым, макулбу? Эй, мен ойноп жүргөн жокмун, кастингде жүрөм. Ачан өлүсүң ак менден э. Эй, кол бошобу деп жатта кастингдемин, кыздарда кастинг болуп атат. Эми кыздарга келген жок, менин жумушум бул кастинг. Кыздар көз алдында болуп жаткан окуядан акырындап корко башташты. Эй, кыздарга келген жокмун достор, мен кастинг кылып атам, кастинг. Кайсы кыздар, кайсы кыздар, кастингге келген кыздар. Как будто ойноп жүргөнсүңдөр. Ана бүтөн эле сул кыздар отурат. Давай, короче. Телефон канча эле сеники? 0577. Батпатан, батпатан чечилсең чоңусуңдар, батпатан эртер жумуш көтөр, эшикте да кыздар турушат, көрдүңөр да э? Жаман көрбөгүлө, мен кыйкыра берем, мен өзүм жумушумду аткарып атам, хорошо? Жок, байкебиз. Жок, түшүнгөнүң это хорошо, анан кээ бирөөнө кыйкырып койсоң эле айткан анан ой эми эме ийип турабы депчи. Андай эч качан болбосун, макулбу? Э? Эмне кыласың, ырдайсың, бийлейсиң, эмне кыласың? Жок, ырдабайм, билейм. Ырдаган билейм кыздар керек, точно айт. Эмне кыласың? Ырдайм, билейм. Ырда. Хорошо. Батпаттан ырда. Кайсы ырды ырдайсың? Орусча эмес, кыргызча ырды. Кыргызча, ну, азырбы? Прям азыр ырдаш керек. Ой, сейчас. Кастинг, а ой, сейчастын кереги жок, прям азыр ырдаш керек. Какая эмес, сразу. Кастинг деген даярдан болуп келиш керек, туурабы? Тогда я кыргызча спою этот атамекени, можно? Кыргызча, да, бол, батпаттан. Атамекеним, ардактуу жерим. Стоп, кимдин ыры бул? Айтам эрбек атабеков. Сен чыгайсы ырды билесиң. Кыргызча любой ыр. Хоть припевин. Сарой. Сарой, давай. Катуу кыздар, голубасыңар жетпей атат. Голубасыңарды көрүш керек болот. Түшүнөтасыңбы? Голубас керек. Сарой. Сароййдун гана салкын ай тосуна. Все. Билеген билесиң? Да. Билесиң? Турса. Биле, биле. Жок, биз музыка билебиз. Жок, жок. Мындай, мындай кереги жок. Мындай современный билерди билесиң? Я просто не могу. Айлансаң, батпаттан. Айланы? Да, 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 батпаттан. Я вообще на латиноамериканский хожу. Давай, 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 латиноамериканский. Эй, жок, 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 место, место. Жок, да, билер болсам, мындай. Болмот уже. Это латиноамериканский. Хорошо, отур. Сенч. Менин современным. Биле современный. Как на дискотеке. Давай, давай, давай. Место гали биле, место гали биле. Иште де биле. Например, там. Вот, например, так. Шрек тутура. Шрек ты? Платом улыбайсың ба? Нормально. Бол айтпат баттан. Фиона. Нормально кирбейсің ба? Тыкылап, мына жакта кыздар менен отурган көрбөйсүң ба? Ушул учурда биздин жардамчылардын бирөөсү кыздардан эмне ичерин сураганы кирет. Эмне кыздар, чай, кофе эмне? Жок ичпейм. Жок ичпейм, суу ичет, алкоголь. Фиона, мен сени сүйөм, мен Шректин сөзү кереги жок, кебетеси керек, кебетеси. Кыздар колдон келсе катуу сүйлөсөңөр, катуу, катуу жетпейт ат, кыздар жетпейт ат. Мен, допустим, Шректин. Менин атым болот. Айтсаң? Так, как бы. Да, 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 айта бер. Бирок сен Шректин образы менен айтып атасың. Шректин кебетеси кандай? А, мындай. Да, ошондо жаза колуң менен кандай болсо. Кебетесин жаза, көздөрүн, мурдуларын жаза кой. Вот так эмес.
жада кот кулаң мойто муна шек мунда жада гүлгө гүлгө кереги жок гүлгөндө айт мен шек мен мен шек мен де мен сен шек гүлгө кызда гүлгө кереги жок серьезно отношение бар давай чоң сен турасаң тура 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 бер да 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 ширекти тура бер ширек допустим сенин фионасың сен ширекти айтсаң фиона мен сени сүйөм жанагыдай кылып айт фиона а мен ширек да ширектин фиона отурат фиона мен сени сүйөм сен менен кетесиң жетем мен менен кетесиң эмес ичесиңер су бар алып койчу ич ичкиле ичкиле болуаткара ичебей эле уялбай эле ич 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 ичип ал сен дагы сен түшүнбөй атасыңбы мен угасыңарбы угуп атасыңарбы экөөңөрдүкөн жакшы эле угасыңарбы угуп атам кыргызча сүйлөбөйт экенсиң сен анча орусча көп сүйлөйт экенсиң орусча сүйлөгөн кереги жок кыргызча мен үйрөнөм да аны үйрөнгөндүн кереги жок сени кинодо эмеде сени эч ким кыргызча үйрөтпөйт берип койчу суну короче кыргызча макал билесиңби айтчы жок берсең ичип аласың ичип аласың берсең ич айтсаң айта бер кыргызча макал айт хоть бирди хоть бирди айта албайдың сен айтчы кыргызча макал эмес болайт ой стой я сейчас так сразу не пойду алло шеф алина ажара экөө жарабайт короче ырдай албайт экен биле албайт экен кыргызча да так сүйлөбөйт экен иә сүйлөй эле берсе экен 18 алып кеткилечи эртерээк ооба короче давай кастинг тарыптан уккуңар газетадан уккум газета кайсы газетадан суперинфо канчадан канчага чейин жазылып турат газета 8 күнү чыкты жок газетанын чыккан күнү кереги жок жаш канча керек жаш жаш 18 25 чейин 18 25 эмес 20 25 чейин болчу ал жакта 18 25 ал жакта эмес 20 25 чейин болчу байке биз ал жакта 18 25 чейин жаздык иә прямо ошондой болчу бул учурда сценарий боюнча продюсердин ролун аткарган белгилүү ырчы Урмат Усенов күтүлбөгөн жерден кирип келет урматты көрүп таң калган кыздар тура калып орун беришет короче бул урмат усенов билесиңер биздин кинонун эмеси продюсери ал эми урматка болсо шефтин ролу аябай жаккандыктан байтор эч сыр бербей ойноп жаткан учуру жаттырып бериңизчи экөөнү бкм кыздар силерге мындай толук эле маалымат берилген болуш керек аябай серьезный проект немалые деньги вкладываются ошого биз дагы аябай ошо именно типаж элдин арасынан экөөңөрдүн чогултчусуң профессиональный актрисалар бизде достаточно көп да бирок алардын бизге кереги жок бизге именно элдин арасынан жөнөкөй типаждагы адамдар керек да ошон үчүн ушул кастингди жарыяладык бирден биз талап кылган нерсени колуңардан келсе эгер баардыгын жасаш керек да ал жердеги ролдо кыздын ролунда баардык эмоциялар бар да катталган ардеп каткырып күлөт бийлейт ырдайт ыйлайт туура кыргызча да кыргызча фильм го эми кыргыз болгондо кыргызча сүйлөш керек да орусчанын баарыбыз достаточно билебиз ошон үчүн азыр эгер мүмкүн болсо эметип тургула урмат байке эме ширекти жакшы турат экен кызчы экөөнү ойнотуруп көргүлө кичине мастерствосун көрүп көрө бербү актерский мастерство өзүңөр да көрүп көрсөңөр бирок менин ассистентим бияк талап кылган нерсенин баарын жасашыңар керек да бул мен азыр убактым болбой колум тийбей атат ошон үчүн бияк менен жакшылап иштейсиңер макулбу колдон келсе эртерээк болсун мен дагы бир 10 мүн карашы экөө тең 18 жашта экен татынакай кыздар экен көздөрү бакырак мушту клипке деле алып клипке деле анан кийин эме коюп коеюн минтке коюп койчу хорошо алина ажара мен азыр дагы бир 10 мүнөт кыздардын чөгүп бараткан маанайын көтөрүп аларга үмүт берип урмат кайрадан чыгып кетет эрте эле болсору түшүндүңөр да кыздар мен силерге тамашалаган жок бияк серьезный проект жакшы жок биз деле сизге серьезный кылып атабыз жок биз деле сизге эмес бияктан биздин сизге сиздин бизге кереги жок бияктан мен айткан нерсени кыласыңар раз айтты ыйлачы халтура көрүпсе сен ыйлаганың билинбейт же күлгөнүң билинбейт кереги жок сразу дан айттыкпы жазашың керек так серьезно да так серьезно болду серьезно болду ну там обидьте меня ыйла ыйласаң ыйласаң тамашасы жок ыйласаң а сейчас да пожалуйста кыздар жаман көрбөгүлө
Мен Урмат байке мага ишенет, действительно айткандачы, Урмат байке мен өгөз мына 6 жыл болду иштеп атабыз, чогуу иштеп атабыз да. Эгер де мен Урмат байке менин айтканымды кылат, мен Урмат байкенин айтканын кылам. Экөөбүз эч качан подбайт эткен эмес, подбайт этпейбиз дагы. Эгер де мен Урмат байке кереги жок десем, Урмат байке алып салат экөөңү. Так что кетпейбиз десеңер, Илья, пожалуйста. Это прям слёзы или просто... Прям, умер, туп, джавс, ова. Могу, прям, ну, могу повторить. Жардан бер, замет сорот кочечный, давай, болду там. Жардан... А я ещё прошу, Жардан Димарович, он такой сволочь. Орусча мяс, кыргызча. Кыргызча ляш керек. Он такой сволочь мяс, ал ушундай мен таштап кетти, мен икида кетти, кетти, мондай, всё. Мен жалом, ал жакшы бала деген. Жакшы бала деген, ингерей жоп, жакшы бала деген. А, нет, стоп, сен. Иляша? Да, Иля. Иля эмес. Кыргызча. Стоп. Болбой экен, онда болбой. Гүрсө? Эмес, гүр каткыр. Эменин ырын билесиң? Урмат байке ырларын билесиң? Напомни. Припев, хочешь припев? Блин, вот мне тут одну песню нравится. Хорошо, сен. Джанскы джамбы. Тур, голос теперь, голос. Джанскы джамбы. Акчыны болсоң шырда болуп, Алина да? Алина да болсоң акчыны болуп. Жам, сен жамандап жок, сендер жаксы, просто Алина көрмө, акчыны болду. Сендер эрдесең? Алло. Алло, шеф, короче, кереги жок эчтекенин билбейм. Ооба. Алып кеткилечи, өзүңө бүтүргүлөчү. Бир жактан тиягыда, бир жактан биягыда уже. Кандай сөзүң карачы? Өзүңөр түшүнсөңөр силерди карабайсам кеч келем өтөрүм, жакын эле кыздар толуп атпайбы. Момун экен билесиң? Сундукбек. Качандан бери мага сендерге мен айтып кеттимчи, сен мага кыйган акын жок. Эсиңден качпай, проблемаларыңды толтура. Ал эми азыркы боло турган окуяны кыздар үчүн эмескенин десек да болот. Сен чогуу көрөлү. Телефон бар? Звони. Куда позвонить? Скорую звоню. Вот он, вас тут нет. Карма. У тебя единицы есть, у меня нет единицы. Искусство нужно заняться. Сен, жардам өтпөшпү? Деп Урмат студиядан чыгып кетет. Шок абалында кыздар эмне кыларын билбей, жерде жаткан болотту тургузганга аракет кылышат. Ух, блин, екінші жол қармалды, білесі, дворец спортадан қармалды. О, байке, өшесің қарқтың. Сіз нормально жүрсіз? Құдай шүкір, үшінші бір. Аялда, менші. Аялда, бір шетінен мені тұрып қай. Шүбір көп, шүбір. Алина мен Ажара баятан бери кандай окуяга туш болуп отурганын балким дагы деле түшүнө электер. Бирок болот кыздарды мындан ары көп коркутпайын дегениби, айтор аларды тамаша тарга түшкөнүн айтканга камынгасыйт. Уялбалы эч кысы макулбу? Жок, байке, биз просто биринчи жолу келдик ушундай кастингкечи. Биринчи жолу биз вообще башка эч кандай кастингдерге болгон эмеспиз, биз биринчи жолу келдик. Шоу, когда им дается весь школа, хорошо? Не, я же таким я. Значит, я на почте. Когда я обойдем, когда вам за консерваторию не наволос? Когда я на деле плод вырвем, всем нужен, всем выехал, вообще в нервный город, я явно чалдым, да. А чалдым, а чалдым.
Бүгүн хотя бы чалып атырбайт, мен бүгүн эртең загруженный болот ойлоп. Өзү чалып кой, көчөдө бүгүн эртең менен чалып кой. Кыздар, короче, эми бул силер Супер Тунун Тамаша Тор деген жаңы проектиси бар. Типа орусчасын айтканда жанагы эме барго. Скрытый камерачы.